МЧС барбы? Кара Суу районуна караштуу Папан айыл өкмөтү бар. Папан айыл өкмөтүндө 30 күнгө жакын эл бир мосттон өтөт да. Ошол мост өткөн жылы кулап түшкөн эле. Ошол боюнча маалымат берип кетсинчи анда, адистер болсо. Кайра курасыңарбы, эмне кыласыңар? Саламатсызбы, кечиресиз. Каражай башкармалыгынын башчысы Нурманбетова. Бул объект боюнча маалыматым жок эле. Кара Суу районуна караштуу Папан айыл өкмөтү бар. Папан айыл өкмөтүндө чоң мост бар. Ошол айыл өкмөттүн бардыгы 30 000 адам ошол мосттон өтөт да. Мост кулап түшкөн. Ошол боюнча мосту тез арада ордуна келтирип, заманбап мост курушуңар керек биринчиден. Экинчиден, Жапалак айыл өкмөтүнө 40 000 калкы бар. Ош шаарына караштуу. Ошол жерге өрт өчүрүүчү имарат салышыңар керек. Себеби шаардан кыйла алыс. Жазып алсаңыз. Жана ошондой Минтранс бар да бул жерде. Ош ноокат жолу боюнча маалымат берип коесузбу? Башталдыбы, эмне болду, курултабы? Ош ноокат жолу боюнча тилекке каршы тендер өтпөй калды. Ал жерде жана Япон мамлекетинин подрядчылары эле катышмакта. Азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Жергиликтүү подрядчылардын арасында эле өткөзөлү деп. Азыр бул 14 ноябрда режими ВКС алар менен сүйлөшөбүз, ошолдо Кудай буйрса чечилет деп турабыз. Ошол эртерээк чечилген. Мен сизге жана айттым эле, Жапалак боюнча Ош Арабан жана ошондой эле Ош ноокат жолунда Жапалактын ичинде ички жолдор 9 км 200 метр, 9 км 200 метр ошол боюнча бүтүрүп бересиңер да. Азыр кап вложенияга каражат бөлүнгөндө ошону карайлы, ошол жака киргизгенге. Рахмат.